Орозодо жубайлардын мамилеси кандай болуш керек дейт, ажеке? Жубайлар тууганда кошулганга уруксат эмес. Кошулуп, жанагындай өбүшүп, жытташкан, урматтуу туугандар, туура эмес. Ооз ачылат. Болбойт, ооз ачылат, урматтуу туугандар. Абайлагыла. Кошулган ошо жанагы шамдан кийин, шам намазы бүткөндөн кийин анан уруксат, ошо таң атканга чейин, ооз жапкыча, ага чейин, урматтуу туугандар, жакындабагыла, жанагындай кучакташпагыла, анандай ээрий турган сөз сүйлөбөгүлө. Ошондой бул атайын, урматтуу туугандар, ушул Рамазан напсини кармай турган ай да, урматтуу туугандар. Напсини кармай үйрөтүү, шахватты тизгиндөө, каалоолоруңдун баарын басуу. Ошо курсагың ачса да жебейсиң, кааласаң да жакындабайсың. Ошо өзүңдү тарбиялоо. Ошо, ну, шахват деген балекет бар, урматтуу туугандар, напси өтө күчтүү азгырыкчы, адамды күнөөгө батырган ушу напси көбүн. Ошону биз тарбиялаш үчүн мына ушул Алла Таала бизге Рамазан айын берген. Ошо напсиңди тарбияла, напсиңе эле ээрчи бербе, напсиң каалаган баарын жей бербе, напсиңдин артынан чуркаба, карма. Ошо биз ошо мусулман киши ошондой, урматтуу туугандар, напсисине баш ийбей жүрүш керек.